Жаш акындар, маш акындар, буйруса, келечектеги баш акындар Кутман Садыбакасов менен Улан Токтосунов. Кутман Садыбакасов Нарын облусуна караштуу Оттук айылынан, Улан Токтосунов Ысык Көлдүн жээгинен, Ысык Көлдүн жеринен, Ак Суудан болот. Ак Суудан, э? Экөө тең жаш, бүгүн жаштардай жанчышкыла буйруса. Келиңиздер, кол чаап койсоңуздар, Кутман менен Улан. Пай, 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 жигиттердин келишин карачы, отурушун карачы, үстүндөгү кийимдерин карачы. Жигиттерге дем күчтөн берели, туугандар, колдоп коштоп туралы. Айтып коелу, калпагы бар акын Улан Токтосунов, калпаксыз Кутман Садыбакасов. Кол чаап койсоңуздар. Кана, жигиттер, келтиргиле сөздөн. Баштайсың, башта. Ой, баштабадың бой, Кутманыма, сенде бар десем сөздүн белени, бар десем сөздүн чебери. Ойде. Оң алга селең, ой, баштаттың сени, жүрсөм акындын деп берениң, акындын деп берени. Анда жалпың элим той колдосо, биз жакшы айтыш куруп берели. Ой. Айланайын, Кутманым, кубанып чыксам сахнага, мына Уландын Кутман дос болдуң өнөгү. Андан ары максымал Кутман дос алкын алың, ой, төгөлү. Эң жакшың айтыш куруугаң алакан чаап, кол чаап, элдин бизге тийсе экен бүгүн көмөгү. Анан куке, сен студент болгон баласың. Ойде. Сага жай болду бишке көрөнү. Анан илгертен студент ачка жүрчү эле, аз болуп ичкен жегени. А мунун ачка деп калкым ким айтат? Үшкүрсөң эле мунундай азыр үзүлгөн турат кемери. Же, Кутман дос, сенин окууңда күндө май чучук карта береби? Оң ойлоп ойлоп олтурсам, куке, сенде бар ашказандын кенениң, алкымдын бар тереңи. Анан мен түшүнбөй турам эч эле, ой, чабышка неге чыгарган калкым мындай согумга сойчу немени? О, куке, чындап мен жылкы болгондо мени таптап багып сугармак. Ой, бул анан чабышка кошуп чыгармак. Чабыштан чыгып байге алсам, чартырап бүтүн кубанмак. А сен чындап жылкы болгондо сага жем берип багып сугармак. Кийитпей сени бакпай, бакпайм сени кетпесин деп улаңдап. Анан бул таман чыкма жылкы деп, ой, таң калып баары кубанмак. Э, сенин аш тойго созсоң, сенин аш тойго сойсо, досумбай, сенден эки эли майды мындай кой, беш эли чучук чыгармак. Чоңдугуңдан да майыңдын, анан чоң курсактардан уялмак. Кыргыз жылкың өңдөнүп, мен кыйшайбай басам балпайып. Эйде. Чалыш жылкың өңдөнүп, чапканың бөлөк тартайып. Анан көтөрүм болуп жазында көркөмүң кете таркайып. Тала түзгө чапканда татырактайсың маркайып. Бирок аралай чапсам тоо таштың, азыр аркамда калба шалпайып. Элмирбек акын обонун мен экели тил. Ородум. Татыктуу ырдап бул жерде тапсак болду жолоңун. Жармадай сөздү сен айтпаң азыр жармасындай жоронун. Татыктуу сөздөр айтылсын тарыхтан алчу чоң орун. Ey bari. Ой, Тактабай тулан инимей, арсабыңды узагыраак таштасаңчың арканыңды. Кылыч чабаардан мурун Эрен баатыр, колуңа кармай чыккын калканыңды. Тарсыйткан тамак ал өзүмдүн ырыскым го, тартып жеген жокмун сенин талканыңды. Акындар жыйналыштың ушул жерге, ар сөзүндө шербеттин дамы бардай. Улан иним келипсиң көл тараптан, байкасам жанарыңдан эй жалы бардай. Акындар топтодуң айтыш үчүн, гүлдөн шире чогулткан арылардай. Экөөбүздү көтөрмөлөп койсо экен бул калыстар. Луганск, Донецк деген кичи райондорду Россияң эгемен деп тааныгандай. Ой, бул көркөм сөз айтып бул жерден элге көрүнүп калыш максаттыр. Тулпармын дедиң өзүңдү, тулпарың кылчу таскактыр. Калгадан кирип уланым азыр каадасыз сөздү какшаптыр. Сен көлдөн келген баласың, эй мага ударыңдың эй астап кыл. Өрөөнүнөн бий чыгып бул өктөм сүйлөй баштаптыр. Баракелде, кезек берип ырдайбыз акындар. Асыл кеп айт десең кутманым, анда мен даң асыл сөздөн баштайын. Ардактуу кыргыз элиме менин даң асыл кебим даттайын. Ой, капталда турган, маңдайда турган кутманды мен маңдайынан да каптайын. Ойда. Ой, кубанычка бөлөп элимди, кутмандуу элди шаттайын. Анам мен курсагын айтсам досумдун, кутманым бүгүн арданат. Андан аныңды делең айтпайын. Оң айткыла чыгалың журт, мунун курсагың эле болбосоң айтчы, кутмандын несин мактайын. Бийгирдан ырда деп досум кеттиң мына билинип, сен дагы мына эл оозуна калгансың ырас илинип. Азыр элимде бар көп көйгөй, алардын уксаң куке дос, жүрөгүң кетет тилинип. Эң андай маселеде миңи бар, жакшысын эң башкысын айтсак алар да кыйналган кыргыз тили бар. Азыр тилибиз абдан кор болду. Орусчалап сүйлөгөн азыр борборумда мол болду. Жакшылап айтып өтөлү, жалпың элген ой оң жолду. Азыр бийликке мен азыр айтарым, өлкөнү калыс башкарсын, кыргыз тилибиз өнүгүп, эң өлкөбүздө даңкталсын. Тил жоголсоң улут жоголот, тилибиз дайым баркталсын. Коомдук адам тейлөөчү жайларда алар кыргызча милдет аткарсын. Эң негизгисин айтканда, тилибиз жакшы баркталсын. О, буга чейин орус тил билбегендер оң ачка калса куке дос, эми кыргызча билбес ач калсын. Курсак эле, курсак дейт. Кутман мунун курсабына карасын. Курсакаң эмес, агайын, акындын ырсабына карасын. Эй, курсактан өйдө Кутманың эми куюлтууга жарасын. Эй, бали. Курсакаң айтпа наалатты, сен деле курсактан чыккан баласың. Тилди айт десең, мен дагы, эй, тилди айтайын. Тилдеп азыр кыргыз улут кыйналышкан. Болуп көрбөгөн улуу тилибиз бар бул кыргыздын. Боройлогон бороондой кырдан учкан. Өзгө элдери те тарыхты карап турсак, өктөм сүйлөй албаган соң кыргыздарга өзүнө кыргыз деп ысым ыйгарышкан. Дегемне деген улуу тилибиз бар мына биздин. Денедеги тамырдай, эй, чырмалышкан, эй. Эй, түнөргөн түп мекендин салкынындай уланды сүрөйт кыргыз калкымындай. Кашыма келип калдың кара колдон, каймагын кар өлөңдүн калпы бырдай. Капкара бала келди маңдайыма, кара кыздын чырайлуу алкымындай. Кол чабуулар болсун, агайым, коштоп сүрөп турабыз айчты. Оңайланайын, Куке дос. Сен мени кара деп айттың эсире. Ога кылайын, жан досум, келсеңчи бир аз эсиңе. Элди кара дей бересиң миң анандың, өзүң танал келе жапсаң бетиңе. Ой, бул кыргыз тил деген улуу тил ал рас. Карасын тарых барагын. Ой, кыргыз тилдин ойлосом, толуктап турат акындар төгөрөк төрт тарабын. Ой, кыргыз тилди кем десең, Манастан окуп карагын. Оңа кылайын, Куке дос, сен жаштарга калтыр бир нуска. Ой, талпына бер доңардайым жетем деп, Айтматов улуу Чыңгызга. Ой, асыл кептерди сен даң ашыра бил дой турмушта. Анан кырчындай жаштын барында кыргыйдай болгон чагыңда, Куке кыла бер кызмат кыргызга. Ой, кыламын кызмат кыргызга. Төкмөлүк деген кызматым буйруса чыгарат бизди жылдызга. Тил маселесин сайрадың тири кара кул кызга. Эгер чындап күйсөң тилиңе, таналка деген буюмду которуп берчи кыргызчы. Ой, айланайын, уланым, сен даң асыл сөз болду сурарың. Алдыңа келип бул жерден алкынып ырдап турамын. Тотудай болуп жазанып азыр тоотом корор курагың. Эгерден өтпөй калсам финалга өзүңө жетсин убалым. Мен бакылдабай токтоюн, бар болсо ырың кулагын. Ой, барырым куке уда көп. Ой, таналканы которуп бер дейсиң, аның айта тупа деп. Ой, баракелде. Ой, мында кемчейип кукең отурсуң келгенсип тияктан уча жеп. Оң акынсың бу куке дос. Эгер бул жерден жанаң албасаң, оң акынсың буң элиңең, эгер асыл сөз табаң албасаң. Жалпың элгең ырдап, жалындап күйө жанаң албасаң. Ой, сен досумсуң ырас ардактуу, ырдадың ырас салмактуу. Анам бул кыргызга кызмат кылам деп коет, сахнага кие албай жатып калпактын. Убакыт азайып баратат, жыйынтыкка коюңуздар. Айта турган сөздөрүң белем болсо, айтмаксың асыл сөзүң терең болсо, укпай коймок азыркың айтканыңды. Улуу сөзгө кутманың керең болсо, калпактан кабат кийип алат элем, калпагым санат айтып берер болсоң, эй. Майда чүйдө башкача, азыр майдалар чыгат элимен. Улуу кыргыз келди окшойт, мындан орун алып төрүмөн. Керемет акын баласың келгенсиң улан көлүмөн. Фильтрлеп сөздүң айтармын, финалга өтсөм эми мен. Ак бата берген акынга ай, ушул айланам кыргыз элимен. Эйде, рахмат. Баары баракелде, жигиттер, азаматсыңар. Рахмат. Рахмат. Кол чаап сүрөп койсоңуздар. Кутман Садыбакасов менен Улан Токтосунов.